Президент Садыр Жапаров Улуу Атан мекендик согуштун ардагерлерине бир жолку каражат бөлүп берүү жөнүндө тескемеге кол койду. Бул чечимге 1941-1945 жылдардагы Улуу Атан мекендик согушта фашизмди жеңген жеңиштин дүйнөлүк тарыхый маанисин ошондой эле жыл сайын белгиленүүчү жеңиштин 78 жылдыгын эске алуу менен кол коюлган. 2023 жылдын 1 апрелине карата Кыргызстанда Улуу Атан мекендик согуштун 68 ардагери жашайт. Алардын ичинен 12'си Улуу Атан мекендик согуштун майыптары, 35'и Улуу Атан мекендик согуштун катышуучулары, 9'у 2-чи дүйнөлүк согуш мезгилинде фашисттер жана алардын союздаштары тарабынан түзүлгөн концлагерлердин, геттолордун жана башка жайларда мажбурлап кармалган жашы жете элек туткундары болгон адамдардын ичинен 12'си 1941 жылдын 8 сентябрынан 1944 жылдын 27 январына чейин блокада учурунда Ленинград шаарынын ишканаларында, мекемелеринде жана уюмдарында иштеген жана Ленинградды коргогондугу үчүн медали менен, ошондой эле блокадалык Ленинградтын жашоочусу белгиси менен сыйланган адамдар. Жогорудагы ардагерлердин ар бирине 100 000 сомдон бир жолку материалдык жардам көрсөтүлөт. Эскерте кетсек, Улуу Атан мекендик согуштун ардагерлерине жеңилдиктердин ордуна ай сайын акчалар компенсациялар айына 7000 сом жана президенттин өмүр бою берилүүчү стипендиясы айына 10000 сомдон төлөнүп келет.